Тойу күнү 3 талак алган келин. Бул окуя бир жигиттин апасына болгон мээрими, сүйүүсү жана жалпы энелерге болгон сый-урматы жөнүндө. Той күнү келин жана күйөө бала аява кандай бактылуулукту, бири-бирине болгон сүйүүсүн эч кимден жашыра алышпай, бардык тойго келген коноктордун көз алдында жаркырап отурушат эле. Той аябай кызып, ортодо тойго келген коноктор аябай шаңдуу билеп, тууган уруктар 2 жашка өздөрүнүн чын жүрөктөрүнөн чыккан каалоо тилектерин айтып жатышты. 2 жаш аябагандай бактылуу, бирин-бири карап жылмайышып, дүйнөдө өздөрүнүн эң бактылуу адам жок деп сезип жатышты. Бул жерде өзүн баарынан бактылуу сезген дагы бир инсан бар эле. Ал мээримдүү инсан баланын апасы болчу. Ортодон чыкпай шаңдуу билеп, келген коноктор акчаларды кыстарып, баш акчадакка толгон баланын мээримдүү энеси келген коноктордун алкышы астында бийлеп жатты. Бир убакта келин күйөө баланын кулагына шыбырап калды. Апаңды ортодон чыгар, менин курбу кыздарым өздөрү чыгып бийлесин. Алар да тойго бийлегени келген, деп айтты. Ошондо жигит ортого чыгып микрофонду алып, музыканы токтотуп, апам кимге керек, деп кыйкырды. Келин ичинен ыраазы болуп, азыртан айтканымды кылса, кийинчерээк мойнунан байлап алам, деп ичинен ойлонуп, мыйыгынан күлүп турду. Жигит күчүнүн баарынча апам кимге керек, деп кыйкырды кайра. Өз уулунун айтып жаткан сөзүнө капа болуп, апасынын көзүнөн жашы төгүлө эмне болгонун түшүнбөй карап турду. Жигит кайрадан апам кимге керек, деп кыйкырып, апам мага керек, деп апасынын жанына басып келип, келинге жообуңду бердим, деп микрофонду кыйкырып, апасын ээрчитип сыртка жөнөйт. Кыздын туугандары тополоң чыгарып, балага асылышып, эмне болгонун түшүндүрүп берүүсүн талап кылышат. Тытмалашканына карабай, сыртка чыгып бара жатканда эшикти тосуп, кыздын атасы чыгат. Баладан эмне болгонун баарын түшүндүрүп айтып берүүсүн талап кылат. Күйөө бала болгон окуяны кыздын атасына айтканда, атасы ыйлап туруп, күйөө балам жакшы экен го, кызымды тарбиялай алган эмес экенмин, мени кечир уулум. Сендей уулдарыбыз көп болсун. Энеңди сыйлаганың үчүн аябай ыраазымын. Бейиш эненин таманында, деп күйөө баласын өз колу менен узаткан экен.